Студенттик күндөр. Күүгүмү жок аппак сулуу таңдардай, күлкүгө бай, сүйүүгө бай, шаңга бай, көңүл кушун көкөлөткөн обого кандай сонун студенттик күндөр ай. Жатакана, ар бир бөлмө тагдырлар кыз жигиттин дил табышкан жайындай, аруу тилек максаттарга чулганган өтүп барат студенттик күндөр ай. Жаңы достор, жаңы тең туш курбулар биргелешип келечекке жолулар, оттуу курак күлгүн кезди эңсетип, жүрөктөрдө жаңырса дейм бул ырлар. Шарактаган шаттуу күндөр, таңды тоскон таттуу түндөр, студенттик алтын кезим жаңы ачылган жашыл гүлдөй. Сыдыкбек Апиш уулу, «Студенттик күндөрүм». Мен студент, билим жолун тандапмын. Керемет күн менен келбейт алмашкым. Эгер менин сыйкыр күчүм болгондо, бул күндөрдү өчпөс кылып алмакмын. Башкача да күндөрүбүз, башкача. Байлык эмес, шаттык издеп жаш чакта студент деп муңайбастан жашайбыз, кээде күлүп, кээде ачка калсак да. Чарчабаган, чалынбаган таш жолдон чоң максатка, асыл ойго баш койгон, сүйүү дем күч, аруулукка толтура калгым келет өзгөрүлбөй жаш бойдон. Гапарова Жаннат, «Студент». Бул көнө албай 80 мүнөт сабактарга, көп учур ойлор кетчү тоо жактарга, күн өтпөй алтынчы күн күтчү элек, күпүлдөп сүйлөй албай тоолуктарча. Эл эттин эт нандары эске түшүп, эрте кеч тамак ичпей эттен түшүп, жол кире араң жетчү түз жүрсөк да, жоготуп алба дешип берген түйүп, жай өтүп экинчи жыл эшик ачып, элеңдеп турчу мүнөз бизден качып, үстүртөн кыйыр тиктеп биринчини, үстүңкү топчуларды кенен ачып, сөздөр да көбөйүшүп мурдагыдан, сабакка жетишчүбүз кечикпестен, сол жакка кадам таштап анча мынча сыр айтып сырдашчубуз зээрикпестен, ата энемдин ишенимин актайын деп уйку, тамак, оюндарга чектөө койдум, убактымды үнөмдүү пайдаланып, активист, ийгиликтүү студент болдум.